Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Ушул видеону мен чыгынып, көптөн бери тарта албай аттым элем, бүгүн сааты чыгыптыр, тартып коеюн. Мен Махабат Абдылдаева, ошо Атоми компаниясында Шарон Роза мастеримин. Атоми компаниясынын миллионерлер клубуна киргем. Ошо миллионерлер клубуна киргендерге ушундай жакшы ручка подарить этишет экен. Мынакей, эмесин көрсөтөйүн. Ручканын баасы 27 000 рубль. Бизге ошо СДЭК аркылуу жөнөттү. Мына ушундай ручка, жакшынакай логотип жазган, ой, фамилияны жазган, ошо именной көрүп атасыздар, Махабат Абдылдаева деп турат. Мына ушундай жакшынакай футляры бар, футляры бар. Бул Монблан деп аталган ручкаларды чыгарган атактуу бренд да. Бир нече тилде жазылган инструкциясы бар экен, кантип бул ручканы колдонуу керек. Англисче, испанча жазылыптыр, орусча жазылыптыр, кытайча жазылыптыр инструкциясы. Мынакей, көрүңүздөр, эми жазуусун караңыздар. Сиздин ручкаңыз дейт, металл, смола, жыгач, перламутр, асыл таштардан жасалган дейт. Жакшы, бережно относиться этиңиз дейт. Мага жөнөтүлгөн ручка болсо, ошо платиновый пыль менен эметилиптир. Андан тышкары дагы ошо полудрагоценный камендер менен жасалган экен. Мындай карасаңыздар, жөнөкөй эле ручка, бирок колуңуздарга кармаганда түшүнөсүздөр кандай жакшы ручка экендигин. Ар бириңиздерге Атоми компаниясында иштеп, ушундай ручка белек ала аласыздар деп ишендирип кетмекчимин. Келиңиздер, иштейли, ийгилик коштосун баардыгыбызды.